Кожомкул атындагы спорт сарайы бир айдан бери күн түндөбөй иштеп жатат. Бирок бул жолку иш демейдегидей кайсы бир майрамга даярдык көрүү же концерт коюу эмес, ремонт иштерине байланыштуу. Учурда 50 жакын жумушчу эки топко бөлүнүп, кезек менен тынымсыз иштеп жатат. Мына ореки гипстен жасалган оюу, оймо. Муну деген мындай чаптайбыз. Анан ушундай чаптап кете беребиз, мындай рамка кылып ореки сыяктуу. Музыка болгону менен бул өтө кылдат жумуштар да. Дубалдардын көркүн чыгарган боектордун баары чет өлкөдөн алынып келинсе, илинген буюмдардын баары кыргыз уздарынын колунан атайын буйрутма менен жасалууда. Ал эми бул килемчилердин бетиндеги сүрөттөр дагы кол менен тартылып, ар кандай түскө боелгон жүндөн түшүрүлгөн. Бул жер спорт ордосунун концерт коюлуучу залдан чыккан бөлмө. Бул жерде жарым жыл мурда үстүнөн тамчы тамып, абал өтө кооптуу болуп турган. Учурда болсо бул жерде ремонт иштери жүрүп, буюрса 40%га аяктап калыптыр. Ал эми дубалдарында кыргыздын нукура кездемелеринен тартылган сүрөттөрдүн баардыгы илиниптир. Буюрса жакынкы 1-2 жылдын ичинде бул жер нукура кыргыздын буюм тайымдары илинген чоң бир боз үйдүн ичинде элестеткен кооз жайга айланмакчы. Эң башкысы мунун баарын жасоого мамлекет капчыгынан бир сом да короон жок. Жаңы жетекчиликтин демилгеси менен жеке ишкерлер жана инвесторлор жардамга келди. Ишки жасалгасын толук бүткөрүүгө баш аягы 12 миллион сом кайтарымсыз каражат табылды. Марафонго даярданып, ушу жерди көрсөтөйүн деп атам. Мен иш жүзүндө көрсөтүп, анан чоң марафон өткөрүп, ошо түшкөн акчага ички концертный залга жумушайын деп атам. Биякта көп жумуштар көп. Чындыгында 40 жыл илгери курулган спорт сарайы кагаз жүзүндө гана оңдолду деп айтылып келбесе, иш жүзүндө бир да жолу жаңырган эмес. Сарайдын толук бойдон техникалык базасы жайгашкан жер төлөсүндөгү жабдыктар эбак эскирип, минтип үстүнөн суу тамып турат. Жагдайды көргөн кытайлык инвесторлор жай айларында кайтарымсыз 200 миң доллар өлчөмүндө каражат берүүгө макулдашып кетти. Вытяжкалар, ысык суунун немелери бүт ушул жерден кетет. Эгер иш ушундай ыргак менен жүрүп отурса, буюрса 2-3 жылдын ичинде спорт ордосу кыргыз элине, спортчуларга жана сырттан келген коноктор үчүн кызмат көрсөтүүчү заманбап жайга айланат. Айжан Омолдошова, Нуркамил Асанов, Коомдук, 1-канал.